Мирлан Сакбекович, урматтуу чакырылгандар. Мыйзам долбоору мазмуну абдан жакшы, бирок ушу аткарылышына тактай турган бир эки суроом бар да. Социальный фонд менен ГНИнин штаты канча? Бизде 2340 адам болчу, ошону тегерейин. Бардыгы болду. Социальный фондтукучу? Социалдык фонд 1150 где-то ошондой. Мына силер мыйзам долбоорун алып келип, бир органга алып келебиз деп атасыңар. Анализиңер барбы? Экөөнү бириктиргенде канча киши бошоду? Бизге бул функция өткөндөн 240 адам кошулду токтом негизинде. Азыркы маалда ошо ар бир территориалдык башкармалыкка кабыл алынып иштеп атышат. Ошо 240 адам баары соцфондтонбу? Жок, соцфонддон 84 адам өттү. Бул ачык конкурс жарыяланган. Анткени соцфонддун иштеп аткан кызматкерлери мамлекеттик кызматтын кызматкер эмес болгондуктан ачык конкурс жарыяланып, анан ошонун негизинен кабыл алынды да. Бирок алар биздин жарандар да, аларды трудоустроить этиш керек да. Жөн эшти жаап ыргытып ийесиңер, 10-15 жыл иштеген кишилерди. Бул мыйзам, ар бир мыйзам элибизге, жарандарыбызга иштеш керек. Канча киши бошоду? Ошолорду анализдеп ойлош керек болчу да, кандай биз трудоустроить этебиз ошолорду? Канча бюджет экономия болду мына силердин мыйзамыңар иштей баштаса? Мирлан Сакбекович, жооп жокко менин суроолорума? Жооп барбы, урматтуу жетекчилер? Бактыбек Сагындыкович, соцфонд тарабынан 1 апрелден баштап 150 адамга штат кыскарылды. Силер алар жөнүнө тышка ыргытып ийдиңер да, аларды трудоустроить этиш керек, бул реформа туура. Алар да биздин жарандар да. Бала чакасы бар, үй бүлөлөрү бар. Биз ошол 150 адамдан 84 адам налоговыйга өтүп кеткен, ошолордун орду кыскарат. Анан биз калгандарын дагы ошол жайгаштырганга аракет кылабыз. Бош. Көбүнчөсү сиз келелекте иштеген ушул фондо 15-20 жыл. А бүгүн эшти жаап тышка айдап ийдиңер. Канча экономия болду, канча сомун айтсаңар, бюджет канча, мына ушул мыйзам иштесе мынча сом экономия болот деп айтсаңар. Бул өкмөттүн токтому 150 адамга бизге соцфонддон кыскарганда ал 1 апрелден күчүнө кирет. Азыр ошону эсептеп толук чыгарабыз. Кечиресиз, ушундай органда иштейсиңер, налоговый менен соцфонд. Силер санын айтып туруп, акчасын айтышыңар керек да, момунча акча деп. Айта албай атасыңар. Каражатын. Бактыбек Сагындыкович, бизге 240 адам келди. Булардын айлыгы, айлык маянасы республикалык бюджеттен каралган. Каралды, кошумча кошулуп атат да бизге. Сиз айта албай атпайсыз, ошо 240 адамдын маянасын айтып бербейсизби? Тилекке каршы Сиз налоговиксизби? ооба. Анан айтпайсызбы? Орточо Жыттыкы налогту эле жыйналат. Канча орточо айлыкты чыгарып эсептеп коебуз? 15 000 сом тегерегинде, где-то 100 миллион сом тегереги болот. Ошону справка обоснованияга жазыш керек болчу, бизге маалымат берип. Мыйзам бүт жарандарга иштейби Кыргызстан боюнча? Ооба. Мына азыр пенсионерлер арызданып атат. Пенсияга чыгып алып, соцфонд менен ГНИнин ортосунда 1 ай, 2 ай жүрөбүз дейт. Справкаларды чогултуп. Муну кандай дейсиңер? Мына азыр дагы арыз түшүп атат. Бактыбек Сагындыкович, бул болуп калышы мүмкүн, анткени баягы жер үлүшү боюнча камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөбөй жүргөн. Ал эми анын канча карыз экенин тастыкташ үчүн 1 январь 2019 чейин канча карызы бар болгон,
Ошондуктан социалдык фонддун райондук башкармалыгына барып туруп, ошол жерден тактап, аныктап, анан кийин келип туруп төлөп атат да. Ошондуктан ошондой жарандар ошондогу туш келип калат. Өз убагында төлөп, өз убагында карызы жок, жарандын баары тең, андай маселеси жок. Өз убагында эле алып атышат. Урматтуу жетекчилер, жанатан бери менен сурадым. 3,5 миң жалпы сотруднигиңер бар экен. Ошолор жардам бериш керек да, пенсионерге чыккан кишилер, пенсияга чыккан кишилер. Жардам берип атабыз. 10 секунд. Şu арыз түшүп атпайбы, биз тияка бияка жүрүп, справкаларды көтөрүп жүрөбүз деп. Мыйзам долбоор абдан жакшы жооп берсеңиз. Азыркы маалда бүтүндөй жардам берилип атат ар бир жаранга. Иштеп аткан ишкерлерди дагы, мисалы үчүн мамлекеттик сатып алуу боюнча иштеп атса, аларды дагы справканы алып мурун алып барып туруп госзакупкага тапшырчы, аны дагы алдык да, азыркы маалда электрондук түрдө биз түндүк аркылуу маалыматты беребиз. Бүтүндөй автоматташтырылган иш чараны кылып атабыз, бирок буга 1 январь 2019 чейин төлөбөй жүргөн камсыздандыруу төлөмдөрү боюнча баягы социалдык фонд башкармалыгына барып туруп тире алдык. Тастыктап канча карызы бар экенин анан кийин келип туруп аны төлөп атат да. Ошол маалда анан кийин өзлөрүнүн баягы квитанцияларын доказательно боло албай жатат да. Ошондуктан ошо айрым адамдардын ушундай бир маселелер көтөрүлүп калып атат. Мен коллегаларымды колдоймун. Мен берген сунуштарды эске алсаңар, МКО алып келгенде.